Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары! Саламатсыздарбы? Бүгүн 5 август 2019 жыл, Өзгөндүн мал базарындабыз, достор. Бүгүн адаттагыдай эле Өзгөндүн жылкы базарын биринчи тартып көргөзөбүз. Кечээ көптөгөн комментарийлер жазылган, тайларды тартып бериңиздер деп. Анан ошо тайларды ургачы эркектигин дагы айтып өтүңүздөр деп, негизи айтылып өтүлөт. Ошолордун бааларын бүгүн азыр сиздерге тартып көргөзөлү. Бүгүн Өзгөндүн базарында, жылкы базарында жылкылар болуп көрбөгөндөй көп, жакшы аттар дагы жүргөнү көрүнүп турат. Азыр ошолорду чекеден эле сиздерге тартып көргөзөбүз, достор. Андыктан биздин канал менен чогуу болуп, эгерде каттала элек болсоңуз, биздин каналга катталыңыз. Анда кеттик, достор. Мынакей, биринчи эле баштаганда ушул бурул чоң аттан баштап көргөзөлү, достор. Бунун жашы кандай экен? 2 асыйбы? Улагы барбы, жокпу? Гарантия. Базар коргондун аты экен да. Кайсы нелерди уткан? Соорундарды алганбы? Бул эми салынып атат. А, үйрөтүлүп атат экен да. Кириши жакшыбы? Базар коргондун кайсы жеринен? Өзүнөн, а? Номериңизди айтып коесузбу? 708. 0708 менен? 05. 05. 0084. 0084. Ушул номерге кайрылып, мына бурул, мына чоң ат экен, бою 1,60тайдан өтөт аз маз. Номерине чалсаңыздар болот. Базар коргондун аты экен. Мына, айландырып тартып коелу шашпай. Өзүнүн өңү келбети дагы мындай жакшы аттай көрүнүп турат. Баасына келип токтолсок, баасы 150 000 сом кеми бар деп атат экен бул аттын баасы. Мына атты канча десем, атты азыр сынап көрүп атабыз дейт, баасын айтпады. Көрүнүшү жакшы ат экен, ортону чаңытып атат. Бул базарда ушул аттарды сынап көргөн жерге сууларды себип коюп аткан эле, бүгүн себилбей калыптыр, чаң болуп атат базар. Аба, жорго канча экен? Жорго 60 кам бар дейт. 60 кам бар дейби? Жашы кандай дейт? Ала бериң, 3 асы дейт. 3 асы экен. Ала бериң. 60 кам бар дейт, 2 асы экен мына жорго. Кандай экен? Жаңасы экен. Ушул ат жаңасы экен, ээси 75 000 сом деп тур. Ушул минип жүргөн балдардын атасы. Оозу катык бекен, а? Соода кылып атат экен. Канча берип атасыңар өзү? 65. Оозу катыгыраак дейт бул жигит. Ушул ат соода болуп, азыр сатылып тур. 94 000 сомго, жашы бышты дейт. Сындуу жакшы бышты экен. Жүгөнү дагы өзүнө жарашыктуу. А бул 94 миңге сатылган атка кайра сатылса сүйлөшөлү деп бардалдар келип атышат. Ушул бурул атты беш беште жүргөн ат деп мактап атышат. Мына, бүгүнкү базардагы эң жоон аттардын бири мына чоң кара түстөгү ат, караңыздар. Жашы кандай экен дайки? 4 асыбы? Улагы чабылап экен? Жүргөн ат экен. Каяктын аты? Үйгө нормал. Каяктын аты? Ноокаттыкыбы? Аябай сындуу, көкүрөгү жоон. Бул аттын баасы 200 000 сомго коюлуптур, достор, караңыздар. Боюнун бийиктиги канча экен? 1,62. 1,62, э? 1,62, бирок өтө сындуу жоон ат экен. Азыр ушул аттын ээсинин номерин алып берейин сиздерге. Туура келсе чаласыздар, көрүңүздөр. 0778 менен 65 43 44 номерине чалыңыз. Бул жигит дагы бул кара атты азыр сынап көрөйүн деп минип көрүп атат. 210 миңге тарттым. Боюнчу үстү кандай экен аттын? Жакшы бекен? Бул аттын үстү ток деп мына минип жүргөн жигит сындап келди. Мындай кызыктуу моменттерди дагы сиздерге көргөзөлү, достор. Алыста жүргөндөр сөзсүз сагынат ушундай моменттерди, жылкылардын геласын, топту жаргандарды. Ушул жерде мына аттын баасы бышып атат, баасы чечилейин деп калды. 105 000 сом берип атат азыр. Сооданын жүрүшүн сиздер менен чогуу көрөлү. Ушул ат. 105 000 атты салып көрүп атат. Жашы боюнча эки асы экен. Бул ат дагы сатылды 105 000 сомго. Мынакей, достор, бүгүнкү базардын дагы бир чоң ат, жоон ат. Ушунда тартып көргөзүп коелу. Жашы кандай бунун? Эки асы. Эки асы. Кулагы бар жокпу? Бар. Кулагы бар экен. Баасы 130 000 сом. Үйүрдөн келди, а? Жаңы эле үйүрдөн келиптир. Аябай чучукка толуп турган малы. Бийиктиги канча чыгат? 1,60тан өдө экен, а? 1,60тан өдө. Ак жал ат экен. Канча болду? Бербедиңер. 90 000 болду, а? Эгерде бул ат жаткан болсо, номерди алып бер десеңиздер, мен ушул аттын ээсинин номерин таап берем. Мынакей, сиздер көрүп турган ушул тор аттын баасы 300 000 сомго коюлуптур. Азыр жашын сурайбыз. Жашы кандай экен? Эгерде номерин берсе, телефон номерин дагы алып сиздерге беребиз. Мынакей, бул аттын жашы жаңасы экен. Азыр номерин алганга аракет кылалы. 300 000 сом. Мынакей, тор аттын жанынан тартып көргөзөйүн. Сыны өтө күчтүү экен. Мына жерге элдин баары топтолду. Бир аттын соодасы кызып атат экен. Азыр кайсыл ат сатылып атат, ошону силерге билип беребиз. Сатылган сатылды деп, мынанчага деп суммасын айтып. Бербесең, кетип алам, бербе. 113 000 сомго чыгыптыр бир ат. Ал досум деп койбойсуң. Мынакей, достор, 113 000 сомго сатылган мына көк футболкачан минип жүргөн ушул ат. Аябай сындуу, жоон жолпу ат экен. Мынакей, достор, 113 000 сомго алынган атта айып жок экен. Бүгүнкү Өзгөн базарындагы жылкылар күндөгүгө караганда аябай жакшы баа болуп, сатылгандар көп болуп атат. Азыр сиздерге дагы сатылган баалардын моменттерин тартып көргөзүп беребиз. Атты канча деп атасың? Канча деп? 65. Жашы кандай? Жаңасы. Жаңасы. Мынакей, жаңасы экен, 65 000 сом дейт. Бул ат болсо баасы 70 000 сом деп атыптыр. Жашы кандай бул аттын? Эки асы. Эки асыбы? Каяктын аты? Кот садыр. Эки асият 30 адырдын аты. Мынакей, баягы мен айтып өткөн 120 миң сом экен, жакшы үч асы дейт. Азыр Жалал Абадтан келип атат экен. Кулакка жакшы кирет деп жана айтып атышкан. Номериңди айтып койбойсуңбу? 72 менен 42 42 12. 0772 менен 42 42 12. Жана улакка күчтүү деген аты ушул да, мактап атышты го. Бир ойнотуп койбойсуңбу, көрүп коюшсун, а? Азыр өнөрүн көрөлү бул аттын. Жана мактап аткан ат. Улакка аябай күчтүү кирет деп номерин алып бердим, достор. Андыктан чалсаңыздар болот. Один-одинге өтө күчтүү кирет экен. Мынакей, бурулуш, токтошу баары жакшы экен. Бул беш-бештин аты да. Беш-бешке айтат да. Гарантия. Андыктан, достор, 120 миң сом өтө бул чойгон баа эмес, бул мына жакшы күчтүү аттар үчүн. Жанагы мен айтып өткөн номерге кайрылып алсаңыздар болот. Жалал Абадтын аты. Өңү дагы мындай бурул ат экен. Болот 65 миң сом кеми бар дейт, сатылат экен. Бул көк аттын жашы бышты экен. 65 миң сом сурап атат. Эс деген ээн басылган. Улагы бар дейт. Жанагы мына кара аты, чоң ат бир тартып өттүм, 200 миң деген. Уже бааланып атат. Эгерде сатылбай калган болсо, сиз дагы чалып, номерлерин айттым, чалып көрсөңүз болот, достор. Сыны жакшы жакшы ат экен. Жанагы кара аттын соодасы кызып атат, 125 миң сомго чыкты, достор, азыр көргөзөм жанагы 200 миң сомдук деген ат. Ушул атты 120 миң сом деп атыптыр. Жанагы чоң кара аттын баасы 131 миң сомго чейин чыкты, бирок аттын ээси ал баага бербеди. Бул атты канча деп атасың? 90 миң сомбу? Кличкасы кандай? Автомат деген ушулбу? Автомат деген. Неге автомат? Ошо автоматтай тез да. Нейтральный деле жүрсө керек, а? Ооба. Эл койгон. Эл койгон, а? Автомат деген ушул. Каймаган атымдагы ат экен. 90 миң сом дейт. Жашы кандай? Жаңасыбы? Жаңасы. Азыр номерлерин айтып беребиз. Досум, номериңди айтып койбойсуңбу? 71 менен 0 95 16 95. 771 менен 95 16 95 номери. Автоматтай ат экен. Бул ат жаңасы дейт. Баасын сурап көрөлү. Баасын канча деп атасың? 80 бе? Каяктын аты? Ана кызыл. 80 миң сом экен ана кызылдын аты. Мына, достор, болушунча аттарды тартып көргөздүк. Кийинки чыгарылыш кунандар менен бээлерди, кулундарды отдельно тартабыз, себеби аралаштырбай эле. Мынакей, бүгүнкү көргөзүүнүн соңуна чыгарабыз, достор. Саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө, амандыкта жолугушалы. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталыңыздар, бул видео менен бөлүшүп, класс басып. Анча койгула, мине берет алар.